Ассаламу алейкум, Тапака. Мына биздин Кара-Кулжа районунун ардагер палбандары, легендарлуу палбандар. Тапака, азыркы улак тууралуу, бүгүнкү маареке тууралуу кичине. Эми маареке кана бир. Кандай өтүп атат? Биринчиден, Алла Таала ушу баары жогубузга ден соолук берсин, улакчылардын чекесин албай, эсен аман чыгап берсин. Эми бул Аңка деле аябай жакшы жыйында жүрүп, жыйында аралашкан бала, улакты аябай жакшы көрүп атат. Ылдый эле жака ушу сорун коюп атат, азыр 10 кыш финалына коюп атат. Улак аябай жакшы болуп атат, Кудайга шүкүр. Машалла. Улакта чабып атат. Кудай эсен аман чыгап берсин, улагы жакшы өтсүн маарекеси. А, машалла. Азыркы мынау биздин өсүп келаткан жаш палбандарга кандай насааттарды айтасыз? Эми сиздердин убагыңыздарда чапканда башка эле. Ооба, биздин убакыт башка. Эми аны мезгил тарбиялайт турбайбы. Биздин ушу жаш палбандарга ушу эң палбан адам кичпейли болуш керек. А, машалла, машалла. Алла Таала бар жогу нерсеге күч бере бербейт. Машалла, машалла. Ошол күчтү туура пайдаланыш керек, ушу туура жакшы чизим чабыш керек, палбандар чаба берет. Алла ыраазы болсун, Тапака. Сизге дагы өмүрүңүзгө Кудайым береке берсин. Алла ыраазы болсун.